Соңғы жылдары әскерлердің формасына өзгөчө көңіл бұрылып жатат. Алардың кийімдері бір жылда екі жолы жаңартылып, ең сапат пулары ғана қалтырылуда. Жаңы формалар мынакей жаңы кирилип атат, мына молар атайын мульткам түстөгү бардык каражаттар менен мына ийнине чейин бияк болгон табарсыктын баарын жабат. А бул ушул форма эмне үчүн ушул тандалып алынган? Бул эмнеси менен ыңгайлуу, эмнеси менен жакшы? Ыңгайлуулугу бул деген мисалы ок тамга тийсе рикошет болуп кеткенде мына бардык жагынан жабат, ийнинен табарсык жак, бияк колтук жактагы кабырга жактардагы осколкалардан сактай турчу атайын уруш чыгыш или согуш болуп кетсе атайын штурмалык зданиянын ичинде штурмга кирген маалда ушундай кийим түрү менен кирип бүжүрмө тапшырманы аткарышат. Азыр аскер кийимдерин ата мекендик өндүрүүчүлөр тигип жатканы алкоого алынат. Момундай өңдөөгү Кыргызстандын формасы бул ошондой эле типтеги тоже кевларовый бронежилет. Биякта пластинасы бар ортосунда. Бул магазин салгычтары, даже могу боковой креплениясы бар, могу якта даже немеси бар. Ок өтпөйт. Ок өтпөйт. Кыргызстандан чыгарылган жаңы келди. Ооба. Түшүнүктүү.